Чаткалбай Кулумбетов мектеби бир кыздын тагдыры миң кызга кыска. Апа, ата, мектепти аяктап калды. Мен чоң окуу жайга тапшырайын деп атам. Сиздер кандай карайсыздар? Балекетин алгыр окуунун! Эмне, окуйм дейсиңби? Ким окутуп чыркалатыптыр? Андан көрө сага жакшы жерден кудалыкка келип жатканда күйөөгө тийип, жашоодон өз ордуңду таппайсыңбы? Апа, мен окугум келет. Кайша кайтарба мага. Жап аузуңду. Ассалому алейкум. Кошуна, кандайсың? Кызымды шаарга окууга жөнөтөйүн деп жатыптым эле. Ошого алдыңа бир жардам сурап келдим. Кандай жардам болсо айта бер, колуман келишинче жардам берем. Коңшу, эми кичине акча керек болот беле. Ошо, рахмат. Кызым, сен апаңа капа болбо. Мына, сенин окууңа акча таптым. Рахмат, ата. Турмуш деп кыйнабайлы кыздарды. Кыздар дагы кыялданып турбайбы, келечекти өз колуна карматып, ата энеси колдоп гана туралы. Ата энеден колдоо.